Саламатсыңарбы, балдар! Кыргыз тилин үйрөнөбүз. Бүгүн сөздүк менен иштейбиз. Ш тамгасы менен башталган сөздөрдү үйрөнөбүз, балдар. Шибеге, шибеге, шило деп айтылат. Шибеге, шибеге, учу шиш буюм. Ширеңке, ширеңке, күкүрт деп да айтылат диалекттик сөздө. Шакек, шакек. Шербет, суусундук. Шербет, шербет. Шайлоо, шайлоо, шайлоо. Шаардык, шаардык, шаардык. Шыбыроо, акырын сүйлөө. Шыбыроо, шыбыроо. Шүүдүрүм, шүүдүрүм, шүүдүрүм. Шыбакчы, шыбакчы, шыбакчы. Шумкар, шумкар. Шылтоо, шылтоо, шылтоо. Шыйрак, шыйрак, шыйрак. Ширеңке, шербет, шайман, шайман, шайман. Азаматсыңар, балдар, бир топ кыргызча сөздөрдү үйрөнүп алдыңар. Бүгүн силер менен ш тамгасында кеткен сөздөрдү үч тилде үйрөндүк. Сабак жакса, лайк баскыла, подписка болгула. Мен Инстаграмга, Фейсбуктарга, Ютубтарга сабактарымды, кыргыз тилинде үйрөнүү сабактарымды жүктөп койгом. Түшүнбөгөн суроолоруңар болсо, комментарийге жазып койгула. Саламатта калгыла.